мына силер менен чыгардык. Биз эми кийинки тапшырмаларда туюнтмаларды кашаага киргизгиле дейт. Демек муну ажыратканда мындай болуп ажырап атабы, эми кайра ушуну кайра буга алып келгиле деп атат да бул жерденчи. Так, киргизебиз анда кашанын ичине ошондо мына көрүп атасыңарбы, а квадрат болуп атат. Демек ушул биринчи сан квадраты жок кашанын ичине жазылат экен, көрдүңөрбү? Анан бул жер минус болсо, демек бул жер минус болот. Анан акыркысын көрүп атасыңарбы, б квадрат квадраты жок өзү жазылат экен. Демек бирди квадраты жок жазабыз дагы, анан квадрат кылып коебуз. То есть ошондо бул а эмес, бул жерде x болчу да, ошон үчүн x минус бир квадрат болуп калат экен. Бул жерде деле карасак, мына биринчи x турат, xти жазам, минус эң акыркысы төрт. Төрт бул экинин квадраты, ошондуктан экини жазып туруп, анан бул жака квадрат кылып койсом болот. Анан улантып кете беребиз, э минус үч. Көрдүңөрбү? Текшерсек туура чыгат. Кайра формула боюнча муну ажыратсаңар, булар келип чыгат да. Силер мына ушулардын баардыгын мына азыр видеону токтотуп коюп машыгып чыккыла. Так, а мен болсо улантайын, силерди токтотуп машыкты деп ишенейин. Мен көргөзүп берейин. X минус 4 квадрат болот. Бул жер x плюс 5 квадрат болот, э. X плюс, ой, бул жер уже минус болот экен, 6 квадрат. Бул жер x плюс 7нин квадраты, ушинти ажырайт экен. Силер ушундай туюнтманы көргөндө xти өзүнчө квадратка, муну өзүнчө квадратка ажыратып койгонго болбойт экен. Ушундай формула менен ажырайт экен, көрдүңөрбү? Ошого көңүл бургула балдар. Буларды машык кыла мына. Муну бирөөнү көргөзүп берейин. 9x квадрат. 9 бул квадраты жок бул жерде. Бул 3чү 3 болмок. 3э 3x минус, анан бул 2 болуп калат экен. Квадрат. Кийинки тапшырмаларды чыгарсак, булар квадраттын айырмасы болуп турат. Формуланы жазсам, а квадрат минус б квадрат болсо, бул а минус б жана а плюс б деген эки кашага ажыраш керек. Демек муну карасак, x минус y болсо, x квадрат минус y квадрат дегенге ажырайт экен. Анда муну ала турган болсок, 2x квадрат минус 2y квадрат дегенге ажырайт. Мына ушинтип ажыратабыз. Мен муну көргөзсөм, 5x квадрат минус 5y квадрат болот, э. Кашан ачып койсок, бул жер 25x квадрат минус 25y квадрат болуп калат. Мына моуларды деле ушундай кылсак болот. 4x квадрат минус 4y квадрат. Көрдүңөрбү? Эгерде ушундай көрүп турган болсоңор, алар моундайга жана кашага жарайт да. Себеби муну квадратты сыртка чыгарып берсек мындай болуп калат, анан ал мындайга жарайт экен, э, могу кашадай болуп. Ошондуктан буларды деле карай турган болсок, мына демек бул 49x квадрат минус 49y квадрат дегенге келип калат экен, э. Мына түшүнүп атасыңар, э. Мен кичине кыскартып көрсөтүп бердим. Булардын баардыгын машык кыла, анан кызыктуураак могу жерди көргөзөйүн, э, могу тамырлар эмне үчүн ушундай болуп калды. Демек x квадрат минус тамыр астында 5тин квадраты дегенге келет. Анан x квадрат өзү эле болот мына, анан бул квадрат менен тамыр кыскарып кетсе минус 5. Көрүңөр, x квадрат минус 5 болсо, ал ушундай 2 тамырга ажырап кетет экен. Себеби 5ти тамырга алсак, анан квадрат деп жазып койсок, бул а квадрат минус б квадрат деген формулага окшоп калып атпайбы? Көрдүңөрбү? А минус б, анан а плюс б болчу. Демек ошого келет экен да. Демек муну кайра кыскарып 5ти берет, анан демек муну тамыр кылып ушинтип ажыратып берет экен. Ошого көңүл бурабыз. Калган эсептерди өзүңөр машык кыла балдар, э, тапшырма кылып калтырайын. Баардыгы атайындай окшотуп түзгөнбүз, силер жакшылап машык алсын деп. Анан муну карай турган болсок, ошондо бул 4x'тин
төртүнчү даражасы болуп калат э жолдосунда мындай кылабыз эки x квадраттын квадраты боло турган болсо анан мындай болуп ажырап кетет э бул жерде квадрат квадраты бар болуп атат да минус 2y квадраттын квадраты боло турган болсо ошондо ушундай эки кашага ажырайт экен.